Gari. Bunda da içimiz. Ana dili жата. Оң жақта да içimiz. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Нуркан Турсунбаевдин 80 жылдык мааракесине арналып, Мухтар Абиязовдун Эңилик кебек спектакли коюлду. Абыз нышан кария аркылуу өтөт. Бүт тагдырдын баардык ушулары. Бул өзү ушундай акылман сезгич, көрөгөч, билген ушундай илгерки баягы акылмандардын бири экен да. Анан бул жерде комуздурагы пайдаланганга туура келип атат. Анын үстүнө муну карайк ушул эңилик жагына кебек спектаклине, трагедияга өзүм дагы музыкаларын жазгам. Бу дагы ошо колдонулат. Аталган спектакль Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз Улуттук академиялык драма театрынын көркөм жетекчиси, Кыргыз Республикасынын жаштар сыйлыгынын лауреаты Назым Мендебайыров тарабынан сахналаштырылган. Тарых боюнча бул 20-кылымдын башында жазылат дагы биздин эң алгачкы драматургдардын көбүнчөсү ушул чыгармага көп кайрылышканда. Тарыхый маалыматтар боюнча 1920-жылдары, 21-жылдары бул Караколдо муну ойноп да көрүшкөн. Ошол убактагы интеллигенция өкүлдөрү атайын коюп, эңилик кебекти ойноп да көрүшкөн да. Ошондуктан чыгарма бизге тарыхый баалуулугу да бар чыгарма. Казак элинин улуу жазуучусу Мухтар Абиязовдун Эңилик кебек трагедиясы аруу махабатты чагылдырган чыгарма. Чыгарманын мазмунунда 17-кылымда жашаган бири-бирине кас Тобукту жана Найман уруусунан чыккан даңкы далайга жеткен Тобуктунун Кебек аттуу баатыры менен эркиндикти сүйгөн Эңилик аттуу Найман кызынын сүйүүсү даңазаланат. Gelin baktım. Ah telefinen aklımdan gitti. Yaşamını bütün canımı açığa çıktı. Hak dileginde görüyorsun. Ah telefinen görüyorsun. Жазасыз кыз келдиğini. Башкы каарман эңиликтин образын жараткан актриса Гүлнара Сатарова чыныгы жашоодо ар кимдин өз бактысы, же тартчу азабы, жолукчу трагедиясы болот экен. Аткарган образымдын менин жеке жашоомо жакындыгы бар. Ошонусу менен кабыл алуу жеңил болуп, жакын көрдүм дейт өз сөзүндө. Татаалдык жаратканы бул 14 жаштагы кыз экен да. Ал кезде 14 жаштан эле күйөөгө берип ушундай болгон да. Андан кийин бул эңилик эркектей болгон кыз экен да. Менин мүнөзүм андай эмес да. Мен анан ошол башында ошол эркектей болуп ойноп жүргөн кызды неметиш аябай кыйын болду мага ошол жаратышчы. Анткени мен өзүм уже возрастта болгон үчүн анан буга чейин мындай ойноп көргөн эмесмин да. Менин мүнөзүмө окшоштугу бар. Анткени мен дагы ошол эңилик мисалы эки уруунун урушканына карабай, эч нерсеге карабай бул сүйүү үчүн күрөшкөн. Мен дагы ошондоймун да, өзүм ошон үчүн окшош. Салт боюнча кудалашып, эңиликке баш кошсом деп жүргөн Найман уруусунун баатыры Эсендин сүйүү трагедиясы окуянын кейиштүү аяктарын алдын ала сезген олуя Нышан абыздын толгонуулары, жаатташып урушуудан өзүнө пайда издеген эки уруунун бийлеринин зулумдугу, эңиликти бел тутуп жүргөн Жапал аттуу жетим койчунун арманы чыгарманын өзөгүн түзөт. Sen özten tegin gerekti. Atamın armanına kastı kıllar. Melinden engin öpör bundan yapçıkta. Boynun arkasını özkalmen öldürüp. Hazırca saymasan aptal. Direk kağıdalanıp gönlüne turgan dedi işimiz. Hatın bizi çoğuça barıntarınca tanımarsın. Yandan tuğulgan uğurlar özge gibi salak geçer.
Белгилей кетсек, Эңилик Кебек Мухтар Авиязовдун 1917-жылы жазган туңгуч чыгармаларынын бири. Феодалдык уруучулук түзүлүштүн курманы болгон 2 жаштын трагедиялуу махабатын баяндаган пьеса алгач автордун демилгеси менен Абай айылында коюлган. Убакыттын өтүшү менен тарых өз баасын берип, Эңилик Кебектин сүйүүсү легендага айланып, алар жөнүндө ырлар жазылып, улуу жана жаркын сезимине таазим кылынып, эстелик тургузулган. Ошентип турмуш жашоонун чыныгы көрүнүшүн, анын миң кырдуу сырларын спектакль аркылуу чагылдырып, жеткирүүгө аракет кылган жамааттын эмгеги бааланып, көрүүчүлөрдүн копулуна толду десек, жаңылышпайбыз. Ар бир спектакль таасирдүү, ар бир спектакль жүрөккө бир чоң эбегейсиз байлык берет. Бирок ушу быйылкы жылы пандемия карабай, ушу театрдын ремонтуна карабай иштеп, ушундай спектакльди элге тартуулап аткан театр өнөрпоздоруна биринчиден таазим. Экинчиден ушу Нуркан Турсунбаев атабыздын, бизге ата болот, 80 жылдык мааракеси кут болсун. Ошол адамдын чоң инсан булары, сахнанын пирлери. Азыр ушу Нуркан Турсунбаевка гүл берип бараткан өзүнүн корифейлери театрдын. Ошол замандын адамдарын көрүп мен абдан көзүмө жаш алгым келди. Ушул сахнага өмүрүн берди бул адамдар. Дагы эле бизге ушул жакшы нерсени тартуулап келаткандарын таазим, рахмат аларга. Ынтымак, эки элдин ынтымагы кандай эмеден келип чыгат, ушундай эмеси аябай таасирдүү спектакль экен. Бул спектакльде ойногон актерлор дагы аябай уже кыргыз элине сиңип калган таанымал актерлор экен, ошонусу менен да айырмаланат экен. Мен өзүмө аябай жакшы сабак алдым десем болот. Ошол эле бир туугандардын бири-бирине болгон мамилеси, эжекеси кетип атканда эниси кандай ыйлап атат. Ошолордун баары аябай жүрөккө жакшы тийди десем болот, жакшы таасир калтырды десем болот да мага. Театр сезимдерди тазартып, эс ала турган жай. Ал жерден жан дүйнөңдү байытып, турмуштагы болуп жаткан бардык чындыктарды алсаң болот. Кандай гана шарт болбосун, күжүрмөн эмгек менен спектакльди чыгарууга күч жумшаган чыгармачыл жааматтын эмгеги пандемия шартына ылайык тар чөйрөдө көрүүчүлөргө сунушталгандыгы гана болбосо, театр сүйүүчүлөрүнө кубаныч тартуулады. Ашырымда сезімдерін, таң атқанша көзімден демедік. Ошонда күлі келіп ал дейдеген нәрістесе алыс етпелек. Ömür uzun olsun, den soğuluğu çın olsun, dağ işi iyilikli olsun. Algan yarı menen teң arıp bala çakasın, ıraqatın görsün. Дагы көп жашап, сахнада болсун, экранда болсун, кинода болсун, образ жарата бер. Бүгүнкү чоң таасирде болдук. Эми ушундай 80 келип калса дагы өзүн табында экен. Баягы күлүк чуркаган сайын бир тапкы келет го. Толпар куш учкан сайын канатын серпеп, ошо сыяктуу. Эми бул Нуркан беке чоң ийгилик каалайбыз. Чыгармачылык арта берсин, дагы ушул өнөрү менен өз улгайып калса дагы, 80 келсе дагы бул жаш балдарга, артында келген урпактарга чоң сабак болот. Анан Нуркан байкем ушундай эме оюн коюп келатат десе, толкунданып эшигимди ача албай, ушундай болот элем да. Анан ушул байкемди аябай сыйлайбыз, биздин эл журт ушул менен сыймыктанабыз. Байкем бар болсун, дагы алдыга жашасын, дагы чыгармачылык алдыга жүрө берсин.